Кыштын камы көрүлүп, коммуналдык кызматтар жылуулук берүүгө даярдана баштады. Өлкөдөгү электр энергиянын негизги булагы токтогул суу сактагычынан алынат. Гестеги суунун кору кышка чейин 15 миллиард кубометрге чейин жетери күтүлүүдө. Бирок серепчилердин айтымында суунун ал көлөмү кышкы суукта жетишерлик электр энергия бере албайт. Токтогул суу сактагычта суунун көлөмү 14 миллиард 300 миллион куб суу топтолгон. Былтыркыга салыштырып көрсөк, бул 2 миллиард 100 миллион куб сууга аздык болуп атат. Эми ачык-ачык керек, эмне дегенде эң негизги кышкы даярдоо даярдыгы бул токтогул суу сактагычтын суунун көлөмү. Эмне дегенде токтогул суу сактагычта 19 миллиард 500 миллион куб сууну топтосок болот. Быйыл жети ай ичинде көмүр казуучу ишканалар тарабынан 800 миң тоннага жакын көмүр казылды. Алардын 70 миң тоннасы жылуулук электр борборуна жеткирилген. Республика боюнча жалпы керектөөлөргө 2,5 миллион тоннадан ашык көмүр жумшалат. Карантинге карабастан көмүр казуу иштери жакшы жүргөндүктөн бул жылы көмүрдүн баасы кымбаттабайт. Көмүрдүн баасы 1330 сомду түзөт. Бул мурдакы жылдардагыдай эле баа. Бирок бул баа ошол көмүр кесимден сатып алса, мына ошол 1330 сом. Жол кирени эске албаганда. Эскерте кетели, ушул мындай баа монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги тарабынан коюлганын себеп дегенде көпчүлүк ошол көмүрдүн баасы кымбаттап кетсе, ким муну көзөмөлдөйт деген дагы ушундай суроолорду берип жүрүшөт да. Жогорку чыңалуудагы электр тармактары да кышкыга даярдык боюнча иштерин улантууда. Аталган комитет коюлган тапшырмалардын 82% аткарганын билдирди. Сентябрь айынан тарта алардын жылуулук мезгилине даярдыгын текшерүү үчүн комиссия түзүлүп, сертификаттар берилет. Жогорку чыңалуудагы электр тармактар ишканалары бүт пландалган капиталдык жана учурдагы ремонт оңдоо иштери кызуу жүрүп жатат. Азыркы убакта 7 айдын жыйынтыгы менен 82% аткарылды пландалган иштер. Кыш мезгилинде электр энергияга болгон тартыштык жаралса, анда мамлекет кошуна өлкөлөрдөн сатып алат. Андан сырткары күз айларынан тарта өкмөт тарабынан аймактарга газ жана көмүр жеткирилет. Талай Гүлөрматова, Адилет Марсбеков, 5-канал.